Аң аталардын ырлары арыбак келет, туугандар, акындыктың ырастап. Азыр жылт этсе тарткан көп көлөң жылдыздарды көп көрөм. Дердеңдеген ырчы көп, деңгээлдериң өспөгөн. Ал эми аталардын ырларың ак чынар экен көктөгөн. Казал санат термеси карытты кылым көптөгөн. Анткениң ойлоп олтурсаң, биздин маданиятыбыз башталат манасчы күчү төкмөдөн. Асмандын көкүрөгүндө аталар ак жылдыз экен өчпөгөн. Айтканыңда чындык бар, досум, акыйкат сөзгө кулдук бар. Бир айтыштын ичинде бизде бир эмес эки мундус бар. Бек Султан менен Медерди берен деп тааныйт кыргыздар. Анда сахнага келишсин сен айтып аткан жылдыздар. Каны менен берилген касиетин аркалап, атпай кыргыз журтуна атак даңкын аскалап, элге жаккан асы кем бүгүн эригип курат салтанат. Теребелди толкутат терме дастан ак санат. Эң аманатын акындык абийир менен аркалап, өрүнөк изин калтырып өнөр жолдо даң салат. Чыркыратып качанда чындык үнүн жар салат. Мансаптуулар бүгүндө маратыптан жалтанат. Алдууларга бүгүлбөй акыйкатын айталат. Элде ырдап келатат эл баатыры Элмирдин ээрчип жолун кайталап. Болбосо учурдун шарты ушу экен, булбулдун тили буулуп, торгойлор шактан куулуп, тор ичине багылган тотулар үнү угулуп, бир сыноо келди өнөргө. Колдон жем жеп көнгөндөр кошамат кылат төбөлгө. Энчисин алат ар ким да, эл тараза, эл күбө. Кыргызга Кудай буйруптур Арыстанбек асылдан асыл урпак көрөнгө. Жүрөгүн тыңшап элинин жүзү жарык төгөргө, кайрат берип калкына качанда даяр төгөргө. Кудурет бизге жиберген асы кем кут болду түшкөн өнөргө. Добушуңдорго жан берип, комузуң колдо жан шерик. Ак жаандай төксөң нөшөрлөп, Ала Тоо тыңдайт термелип. Муютуп элди турасың бүгүн мухит кетерең тең келип. Асы кем, асы кем, тамыры терең түптүүсүң, таланттуусуң, күчтүүсүң. Кезиндең ашы кем тукам эстекем, алптары менен бастырдың. Эбелектей чагыңда эмкеме багың аштырдың. Өзүң менен бир жүрүп өнөрүңдү жактырдым. Эми бап эстеп таптап өстүргүн аске баламды сага тапшырдым. Тоодон таап ап келип тоголотуп баш берип, тартынбай бергин балама аске тарбиясын каршкырдын. Шакирттерден шаар курап, бөксөрбөң аске толо көр. Баяман нурак өңдөнгөн, дагы далай балдардын шаа устаты боло көр. Болбосо мына карачы, эң Арстанбектин тукуму, Олуянын учугу, айтыш фонддо төрага, акындардын улугу. Айтып айтып кеткенде, курчтугуң дароо байкалат аске дымагыңан, демиңен. Өткүрлүгүң билинет ар бир айткан кебиңен. Элиңдин жүрүп ичинде аске бийик кадыр топтодуң. Эртелеп кыран атыккан алп шумкарга окшодуң. Талыбай учуп канатың аске, дагы да бийиктикең орногун. Ушунун өзү далилдейт катарыңдан озгонуң. Чиелүү түйүн турмуштун чече билип жолдорун. Ырыска шерик жан кылат жараткан өзү колдорун. Багытынан жазбасын сенин чабыты бийик ойлоруң. Сөзүңдө сөлүң турганда, кый өтө албайт алдыңдан эл ичинде зорлоруң. Арыстанбек жеңи жок, Токтогул барбы калыктай, Осмонкул коргоол Алымкул, аталардай талыкпай, ашыралы токтосун. Тууганбай жанаң эстебес, акыйкат айткан аталардай ар качан акыйкат айткын талыкпай. Эл уулуң Элмир устаттын улуу жолу жарыктай. Эң ошоң улуу залкарлардын ар качан сөздөрү тоодой салмактуу. Сөздөрү тоодой салмагы, ар убакта сөзүңдүн аскем төгүлө берсин дой маржаны. Жолуңду жаштар жолдосун, ар убак сени колдосун. Жогорудан айтылган аске аталардын арбагын. Аксакал Медер артынан амандык сурайм жалпыңан. Тоюндан асыл агамдын токтолбой ырдайм талпынам. Асыкең акыны сенсиң акындын, алгырдай көктө кайкыган. Күнөстүң элдин уулусуң, күндөй болуп жаркыган. Атадан калган салт айтып, акыйкатты кашкайтып, Токтогул жолун аркалап торгой болдуң таңшыган. Бала барчын чагыңда барынын жүрдүң жанында, бактылуу барбың өзүңдөй, баталууң өскөн калкыман. Олчойгон акын болдуңуз ошолордун артынан. Бүгүн айта турган сөздөрдө тактай турган кезибиз, эрги ырдап үмүттү актай турган кезибиз. Айга күнгө жеткизип Маратовду бүгүн биз мактай турган кезибиз. Элге маалым бул жага эбелек бала кезинде, эстекеме келгене, алмадай бала чагында, ашыкем бата бергене, турумтай кезден карачы, тукамда бата бергене, ошондон бери карачы, ак комуз болу бермеге, 20 жыл илгери. Аскеманда жаш бала аттанып чыгып сахнага күч эртип элге бергене, ошондон бери карачың элге наамы жок сиңген эмгеге, маданият министрлиги же наам деле бербеде, асыкем наамга деле карабай, намыстуу элдин аралай, кагазга деле карабай, калың элдин аралай, ырдап келе жатасыз, улуу кептерде тыңдап келе жатасыз. Ак үйдөгү чоңдорду сындап келе жатасыз. Эми шакиртиңиз катары шайырланып атая, бабаңды санай кетейин, балаңа бергин батаны. Бугутыным Сейиттен, бул элге маалым батага, буйлаштын уулуң Арстанбек, оң сол кыргыз тең тааныйт, Орто Азияң эл тааныйт, Олуязадаң атаны. Арстанбектин көчөрү, аныдан айтып өтөлү, көчөрдөн кийин Ысмайыл, нарк билгин ушул аталар, нарындын экен көзөлү. Мени татыксыз шакирт дегиле, тапсаңар сөздүн катасын, ырыма кошо кетейин, Ысмайылдан тараган Жөлөгөн деген атасын. Аталарыңдын арбага ар дайым жөлөп жашасын. Өз атаңыз Мараттын өрнөгүн кайда катасың? Мараттай болгон атабыз 100 жаштан аша жашасын. Жараткан кылсын өмүрлө жаркырап залдаң олтурган Жеңиш гүлдөй апасын. Ар дайым кылсын бактылуу алардын бала чакасын. Артыңдан ээрчип, өзүңдүн акындык өмүр сүрөбүз. Элмирбек устат пириме эң жакын жан деп билебиз. Алпакын Элмир устаткаң ар дайым белди бүгөбүз. Калкагар устат ордунан өзүңдү каран тутуп жүрөбүз. Эми сизге кааларым: оозуңда толоң ыр болсун, ден соолугуң чың болсун. Ар дайым мына карачы, тилегиңиз ар дайым кабыл болсун, шыр болсун. Жаргон менен айтканда, күйөрмандарың быр болсун. Көргөнүң дайым таң болсун, жүргөн жериң шаң болсун, санатырың сан болсун, урпагың өсүп шаар болсун. Жараткан жакшылык болуп үйүңө жараткан өзү колдосун. Ой, ардактуу журтум, аманбы? Алакан чап, кол чап, сүрөп ал биздей балаңды. Бек Султан менен Медербек калкым аябай айтты саламды. Ой, алая калайык, кыргыз калың журт, бүгүн кол чаап, колдоп тургулаң, ошо түшүнгөндөй абалды. Бүгүн атадан калган жол мына, абал таң калган ой мына. Асылбек уулу байкемдин бүгүн чыгармачылык той мына. Бабадан калган ой мына, байыртан келген жол мына. Асылбектей байкемди ардактап, сүйүп караган, ар өнөрүн баалаган Жеңишгүл менен Мараттай ата энеси тургула, ата энесин ардактап, эй, силер, калкым, алакан чаап койгулаң. Ой, калайык, кыргыз калың журт. Ой, эң биринчи айтышты Медер акын баштады. Ой, анын ме айлантат саптары Мараттын уулуң Аскемдин алма манаптай эле мактады. Төрөгалыгын эске алып, төбөлдөй эле даңктады. Алкыны ырдап, Медекем ада койду пахтаны, адисине жеткирбей бул чала койду пахтаны. Аңар жагында Бек Султан алдана койду пахтаны. Пайлап турдум жанында, бунун пахтасың окшойт жапжаңы. Бу жигиттердин сөзүнө Аскемдин жибидиң окшойт капталы. Булардын алкоң айткан ырына Асылбек кетти көкөлөп. Эй, калкыма жолор кантип тактагың? Уй, эми уясы төмөн жер эмес, учкандан андан кем эмес, бирок уларга кузгун тең эмес. Алты бакса согулган, калкым, алты бакса чеп эмес. Акынмын деген сандан көп, ала барман андан көп. Акыйкат деп какшанган, Асыкең, акындын баары сен эмес. Жалпы элге берген концертиң, аке, жакшылыктардын чеги эмес. Асылбек маржандай ырын төккөндө, макмалдын кени кен эмес. Буйрусаң, алтындай байкең Асылбек Залкар деп наамдың өзүңөң. Ой, ошо замандар берет, мен эмес, уй. Эми канатың көктөн жаңырсын, кагылсын, аке, казалың өктөм жаңырсын. Кыдырдарып, кут конуп, кыйрыңа убакыт агылсын. 60 кылым өтсө да, атыңыз архивтерден табылсын. Ой, комуздун күүсү сынбасын, аруак жакшылыктарга жайкалып, Асылбек жалпы элдин ыбырын ырдасын. Комуздун күүсү жанбасын, байеке, колуңду кыдыр кармасын. Эгем таалай куткунуп, сенин даң эсен болсун мал башың. Алдыңдан кырсык күтпөсүн, байекең, артыңдан бале барбасын. Аруак төгөрөгүңдү төп кылып, байеке, төрт тарабың жайнасын. Эми текөрүң темир сындырсын, туягың ташты кум кылсын. Атагың тоону жылдырсын, мынаң атыңды кыргыз ыр кылсын. Кийин келгенде, байке, 90го сен келтирип обон соскондо, ой, ошондо да келин кыз көзү кылгырсын, уй. Эй, бале. Эми талпынып ырдап жетели, мында тамаша куруп кетели. Айтыла берет ыр менен асыл ойлордун нечени. Ойлоп, ойлоп олтурсаң, акындык улууң өнөргө айткыла, калкым, жетеби? Эми төкмөлүк жолдуң аркалап, төрүнө курган салтанат. Нечендер өткөн кыргыздан, Токтогул арстан сыяктуу чечендер өткөн кыргыздан, калкымдын айткан көйгөйүн көсөмдөр өткөн кыргыздан. Эми бул Медербектей агамды бир тамашаңырга салайын, көтөрөйүн бул жерде көк жал элдин маанайын. Бул Медекем ырдасаң, ырдан жол табат, ырдай бир келсең, ой табат. Эмнеге Медер деген аттың укканда, байеке, келин кыздар кол чабат? Көрсө Медердей болгон агамдын наздууң агам турбайбы, бир башкача байкалган жаздууң агам турбайбы? Калайык, кыргыз калкымда бүгүн Асылбектей аганы кадырлайлы, ырдайлы, кадыр барктап сыйлайлы. Анткени ойлоп олтурсаң, калкым, арзымат ким, аргымак ким, кашан ким, акылман ким, тапан ким, арзымат ким, током ким, Алымбек ким, чотон ким? Алдагың элдин баасында санжактан арбын арзан таш, бирок сапаттуу болот марзан маржан таш. Алтындын баасың алтында, калкым, асылдын баасың асылда. Акыйкат болсо сүйгөнүң, акыйкат болсо күйгөнүң, айтканың жерге калтырбай, атпай журт калат, жүрөт артыңда. Тобо сөздүң унутуп, тооп кылышкан алкымга топ адам өттү дүйнөдөн, бирок Токтогул калды калкымда. Эгесин эстен чыгарып, болоң албай алкымга эчендер өткөн дүйнөдөн эсирип байлык алтынга, бирок Эшмамбеттей сайраган, эл десе жанын арнаган, калкым, Элмирбек жашайт калкымда. Эмин бабалардын аркындан, асылке байыркылардын салтында, улуулардын аркындан, улуу бир элдин салтында Арстанбек жолун улантып, агайын журтту кубантып, Арстанбек атам сыяктуу, эй, сен да, байекең, аңыз бир болгун калкымдан, уй. Эй, рахмат. Эй, рахмат.